Коомдук биринчи каналдын биздин айыл көрсөтүүсү Баткен облусуна караштуу Лейлек районунун алыскы Маргун айылына келди. Көз алдыбызда айыл жатат, жаздын келиши менен жайлоолор жашыл тулаң жамынып, өрүк бадамдар ак күлүн ачып, айылдын бир ажайып кооздукка бөлөнгөн учуру. Айылыбыз республикадагы областыбыздагы райондогу эң шарты оор айылдардын катарына кирет. Областтан 200 км, райондун борборунан 100 км'дей алыста жайгашкан. Айылыбызда 500'ден ашык кожолук жашайт. 3000'ге жакын калк, негизден бир уруу жашайт. Чапкылдык уруусу деп аталат. Эли өтөн тымактуу, бөлүү жарылуу жок. Ыйык туткан биздин айылдын эй, өчпөс экен дайым чырагы. Биздин айыл, бизди сүйүбүз, мереке көп толу үйбүз. Жылы президентибиздин номер 16 указы менен 4 айылдан куралган Маргун айыл өкмөтү болуп түзүлгөн. Маргун айылында 4 айылдан куралган Дархум, Даргаз, Чүрбөк айылы, Маргун айылы. Маргунда 3 мектеп бар, бир башталгыч класс. 3 фап болсо, бир ГСП бар, 2 балдар бакчасы бар. Жерибиз көп, жакшы, только суу жок да. Суусуз жер эмес, суусуз жер, кайрак жерлерибиз көп. Суулуу кар жерибиз аз. Кааса жамгырынан берсе Алла Таала пайдалуу жамгырынан берсе болот, жакшы болот. Быйыл көп жайбы? Жамгыр жок, аз жаайт деп, быйыл жакшы, быйыл. Мында жаашын караң, күндө жаап турат, жакшы болот деген неме бар ал эскилердин календары боюнча. Келиңиздер коноктор, мына сиздер үчүн арнап ушундай чоң нан жасагам, ушу нандан ооз тийип, аштан жеп бүгүн эс алыңыздар. Айбыз бая Баткен десе эле эчки теке жүргөн мындай таштуу жерде элестетебиз да. Анан сиздердин айылды карап отурса карансызчы, жайкалган төр, тоолор жашыл болуп. Малга да жайлуу экен да айылыңыздардын өзгөчөлүгү, э? Ошондой го. Бул жерде айылдын тарыхынан кеп салып бериңизчи. Макул. Мына жерине жумшарып, мындай жаз келип, жерди тээп, жаз келип, көк чыгып, мына кечээ эле адамзаттын жалпы эле жаралган тирүүнүн энеси болгон улуу
Alsızada enelerden mayramını ödüp, anan aruluktuğun, emgekçildikten, kayrımdıuluktuğun, ıntıma kırışkerlikten mayramı olgun, Noğruz'dun aldığında mınanday bir özgöçö bir Margın ayının cibip, açılıp, cumuşarıp, canılanıp, çatın canı kana başın cuğan adamdayı ol canlı duran mezilde. İyi duran mezilde. Margın'ın panoramasında yol koltuğu da. Buna güldür açılıp, yer canırıp, özünün canlı önüne kiri oturat yer. Yemi, buna uçul Margın ayılı. Margın da genç sözünden çıktı. Buna uçuna başlar ya. Hadi günde. Kızıkta. Oha. Bahar adamlar buna uçağı kızıkat. Margın, kiyinki mezgilde anıktalıp taktalganday, sak doğruna çeyin, bizim zamanga çeyinki mezgilde çeyin ketletken atın atalışa. Marg degen çövken al. Dar çöp, malga, canga, adamga darlık kasiyeti var, ıyık çöp. Eki margden turatı ise? Oha, çöp. Oha. Nana, oşol, jaşıl çöptü, jaşıl öreğen degen de düşünürüm. Marg lum degen de, жашыл өрөөндү хунуларды мекен деп түшүнөбүз да биз. Кийинки мезгилде мына ушундай чечмеледик. Биздин коңшу айылдарыбыз эле бул жакта чарбак айылы бар. Ал чарбак деген күнөстүү деген сөз. Күнөстүү күндө күн тийип көлөкөсү жакшы деген маанинде түшүнүлөт. Ал эми бул жерде даргаз деген айылыбыз бар. Алдагы ошол маргун деген айылдын ошол мезгилдеги транскрипциясынан алынганда суулуу таркап чыгай дегенди түшүндүрөт. Alemi darkum degen ayılız ağıl, şol de janağı dar degen ayıl jaşağan adam jaşağan yer, aldağı guz, hunnu degen söz menin baylanışat. Bulardın bardığı bugün geçe payda olgun atlar biz. Oba. Bizdin zamanga çeyin jada kalsa. Emi muna oşonda, oşol atalışının kelip çıkkandardan tuura soroo berip atasın, oşonda tarık başlaladı. Muna bizdin hazır uşul jerde jaşap turgan jerde, muna 10 kilometre jerde Kozubaglan daryası ağı atat. Muna oşol Kozubaglan daryasının kuymasında, esterdegi dünyagi belgi olgun Akademik Akılatnikov oşol жерде археологиялык казуу жүргүзүп, адамдын таш доорундагы эстелигин тапкан. Бул дүйнөдө өзү Кыргызстанда эки эле жерде бар. Көп жерде жок башка мамлекеттерде. Нарында Унарча деген жерден табылган, ал эми Лейлектен ошол Кожо Бакырган сай деген жерден табылган таш доорунда жашаган адамдар. Демек таш доорунда ошол жерде адамдар жашаган деп. Демек ошондо таш доорунан бери бул жерде адамдын жашаган бешиги деп түшүнсөк болот да. Андан кийинки мезгилдерде да адамдардын жашаган издери турат. Айталы, мына бул жерде Коргон дөбө деген дөбөбүз турат. Силер аны мемже тартасыңар. Мына ошол жерде дагы орто кылымдык архитектуралык курулуш элди башкарган, мамлекеттүүлүктү башкарган адамдын чебинин калдыгы да ал. Баягы хандын десек болот. Ооба, цитадель болуп, анан ошол цитадель бузулуп отуруп, дөбөгө айлангандыгы берип турат да. Ал эми айылыбыздан түндүк жака карай 2 километр ылдыйда Шор дөбө деген дөбөбүз бар дагы. Бул жерде дагы эң алгачкы чийки кыштан жасалган үйлөрдүн калдыктары бар да. Жакында Маргын тарыхы деген китепти жаздым. Ошондо мен эң көрүнүктүү бир 3000 адамдын аттарын жатка билген ондогон санжырачылардын санжырасын карап көргөнүм да. Биз бардыгыбыз кыргыз эли көпкө узап эле бир атадан таркаган эл экенбиз. Мына ошол элдердин бир бөлүгү чапкылдыктар мына ушул өрөөнгө жайгашып отуруп ташкан да. Жакшы агай. Бүгүнкү маргундун абалы кандай? Жашоо турмуш кандай болуп атат? Бүгүнкү маргундун башка айылдардан айырмасы эмнеде? Туура. Биз ушул маргун тууралуу айтканда биз мына ушул март, апрель, май айларында бейиш сыяктуу көрүнөт. Себеби эртең эле май айында келгендерде мына жапжашыл өрөөн кыпкызыл кызгалдакка айланат. Анан ошол кыпкызыл кызгалдакты өзүнүн килемине түшүрүп, килемди өтө кооз бир мындай элдин руханий табылгасы катарында эсептесе болот. Лейлек килеми, маргун килеми деп ал дүйнөгө интернет аркылуу да таркап кетти. Бүгүнкү күндө килемдин көптөгөн түрлөрүн ошо жаралышка байланыштырам да мен. Килемдин үлгүсү биздин табияттан алынган. Ошо табияттан алынган, элдин өзүнүн көзү менен көрүп туруп, ошону жасап, ошону материалдык дүйнөгө айландырган бул биздин уз энелердин башындагы философиялык түшүнүгүнөн чагылдырган эсептейм да. Аны эми мындай эле жакшы керемет элестете берсек болбойт да. Эртең июль, август айларына барганда бул жерде жалпы географиялык жагынан алып барганда биз боз топурактуу жер экенбиз. Мына бул жерлерде жайыттардын бардыгы саргаят, анан суугат жер жок болгондуктан бардыгы боз талаага айланат. Мына ошол боз талаанын
çağdarı biz için timile altınday taşları bizge oşonun jıdışınçalık balta deyit birok yer uşunçalık göz görüp turat. Uşunçalık göz görüp janağı tüşümsüz. Her bir jerge varsan oşol jerde darya var je bolsam ülüş suğat yerleri var. Mına şu ülüş suğat yerlerin joktugu. Kayrak yerler Osmanlı gana baylanıştı ekendigi bizdin tağdırıbızdagı öte kıyınçılık tuşturat. Men özüm Özgörünün ağay, baştalışının keremet uçuruna keltiribiz ta, tuş keltiribiz. Abdan keremet uçuruna kelgen. Uşun bir körgön adam beyiştin bir kertim uşul jerde tüşüp kalgandır baybı dep elestetişi mümkün. Bir 1923 жылы дээрлик бир кылым деп дагы толуктап койсок болот. Мына ушул Маргун айылында алгачкы башталгыч класстардын мектеби пайда болгон. Ал эми биз чыгып келген Мурзабек Байетов атындагы мектептин мына ушул корпусу 1972 жылы курулуп, учурда эскирге жеткендигине байланыштуу өткөн жылдын жай айында мына ушул 3 кабаттуу мектептин жаңы курулушу башталган. Учурда курулуштун 70-80% аяктап калган көрүнөт. Буйурса, ушул жылдын сентябрь айында ишке берилет деп тилек кылып турушкан чагы. Маргун айылына келип бир мына суу чыкты. Тарыхый күнгө туш келип атабыз. Айылда коюлган скважиналардын биринде мына кудук казылып бүтүп, азыр жаңыдан суу кой берилип атат. Мурда 80-90 күндө суу ичип жүргөн халкыбыз бүгүн 30-40 күндө суу иче турган жакшы бир келечектүү иштер болуп жатканын көрүп турабыз. Жалпы айылдыктарга сүйүнч айта алам да. Кут болсун. Сүйүнүч табыл. Мына жакшы сүйүнүч. Эми маргундуктар Кудай кааласа мындан кийин дагы көп-көп айылыбызда жакшы иштер болот деп мен ишенем. Жакшы. Айылдагы Садык Абанын үйүндө азыр маргун килеминин токулоо процесси жүрүп атат. Чебер эжелер булардын тили менен айтканда килемчи эжелер азыр килем токуп аткан учуру. Мына ушул айылдагы ар бир үйдө дээрлик мына ушундай атайын килем токуй турган бөлмөлөр болот экен. Ушундай аштамалар коюлган. Азыр килемчи эжелер бизге маргун килеминин кандай токулушун, өзгөчөлүгүн айтып беришет. Мен бот жагып бер турайын. Дайым таза сага тилегим. Алыс жакта иштеп жүрөм. Кылым карыткан кыргыз килемдери дейт го. Ошолорду урпактан урпакка калтырып чоң энелерибиз. Чоң энелерибиз апаларыбызга үйрөткөн апаларыбыз бизге үйрөтүп, азыр мен дагы мисалы 59 жаштамын. Азыр эми жаштарга үйрөтүп биздин максатыбыз эле кылым карыткан кыргыз килемдерин унутта калтырбаш үчүн жаштарга үйрөтүп негизи эле Лейлек районунда биздин айыл өкмөттө килем көп болот да. Маргун айылынын килем мекени дейт. Себеби бизде суу аз болгондуктан огородко анча жумуш бул жок. Ошондуктан жаштарыбыз негизи бардыгы килем менен алектенип балдарды окутканда контрагына дагы килем даярдашат. Кыздын септерине сепке бир жүл бир арабы кошот да бизде сепке кыздарды турмушка узатканда. Сөзсүз түрдө э? Сөзсүз түрдө милдеттүү түрдө чоң энелерибизден калган салт. Бешик алып барганда дагы бешиктин астыга салат. Кийин балдарына той кылганда дагы алып барат. Жаңы үй салса алып барат кыздын апасы. Кыз алыш керек экен да? Ооба. Ошентип бизде килемге басым жасайбыз да. Маргундун килеминин өзгөчөлүгү эмнеде башкалардан?
Маргундун килемин өзгөчөлүгү согуу эмеси де. Сапаты башкаларга караганда сапаты боюнча айырмаланып турат да. Базарга барганда дагы маргундун килемин биринчи соода болот. Алуучу дагы маргундун килемин тааныйт. Бренд катары. Тараш деп коёбуз биз. Мынаны азыр биз байлайбыз табыз го. Байлагандан кийин кайчы менен кыркып туруп бир 20 сантиметр согулгандан кийин тараштайбыз. Ошо тараштаганыбызда биздикинин сапаты өтө сонун болот. Мындай кылып кайчы менен көрсөтүп берейин бу тараш кылганыбызды. Мындай кылып туруп муну бирдей тегиздикте дагы байланганын тараштап чыгабыз. Жыйырма сантиметр соккондон кийин тараштайбыз да. Тарашы болбосо килем начар болуп калат. Ала турган кардарлар дагы издеп келет маргундун килемини. Ашар жолу дегенибиз бул. Бир килемди 4 адам согобуз да биз. Очередь менен. Меникини согуп бүткөндөн кийин кимдики даяр болсо, жөн соктурсаң ал 16 миңге согуп берет, жиптерин даярдап бергенде. Ашар жолу болгондо токуганың бекер болуп калат да. Килем түрлөрү бар, арабы килем деп коёбуз. Ал мындай неме түгү жок, түксүз, түктүү болуп бөлүнөт да. Азыр биз согуп аткан түктүү. Башка жактан мисалы келин болуп келишет да, маргунгачы. Үйрөнүп кете алышабы эле? Кебирлер өзү шыгы барлар үйрөнүп кетип атат. Анан шыгы жоктору үйрөтүш кыйын. А, маргундун кыздары кичинекейинен көрүп акып үйрөнүшөт. Кичинесинен үйрөнөт. 5-6 класстан баштап уже килемге отура баштайт да алар. Өздөрү эле келип энесинин жанында байлашты үйрөнөт. Дагы байла десең анан шонтуп жөндөп колун үйрөтүп кыздарыбыз өзү кийин анан үйрөнүп алгандан кийин анан өздөрү узорлор түшүрүшкө. Айылдын башындагы эки булактан топтолгон суу алгач дамбага келип топтолуп, анан дамбадан чыгып орто жолдо мына ушул тик ылдый шар агым менен тегирмендин барасын айлантып, анан айылды көздөй агып кеткен. Булактын суусу таптаза суу кадимкидей. Ичкенге дагы жарамдуу. Тегирбейсиз тартып аласызбы? Мен тартып атам. Жакшы. Жолдошуңуз каякта? Ол шаарда жумушка кеткен. 20 жылдан бери бир элдин кызматында болуп атабыз. Бүгүн дагы иштеп атат. Өзүңөр көрүп тургандай иштеп атат тегирмени. Эмне жай иштеп атат? Буудайлар саналып түшүп атат. Суу аз. Суу көп болсо көпкө эле түшөт. Суу аз үчүн аз түшүп атат. 3 gün 4 günde bir meşop çıkart. Bu tünü mü tatlı öğret buraya? Hı. Salıp koyuyoruz, öz ayla öğret. Aldığını kel sürüp sürüp koyuyoruz. Tamam, sen top var. Hı, tamam, bir de top var. Şu ol. Bizim gümüşümüz. Bu bizim unuz. Yakşı, cegimde. Ayırması cümüşak bulut. Adamla faydalı. Özümüz egip, özümüz östürüp, özümüz tegirmenge tartıp deyiz. Su, dambayız kolgonda köp gelet. Hazır dambada su çok bu ya. Bekitip salgan, cazda açat onu. Cazda asla dağı başka caklarga ketet, bizim tegirmeniz top top kalat cazda. Top yap kışta işte, tegirmeniz. Kuyumun katatası kıl bergen bunu, çoğun atası. Çoğun atası? Çoğun atası, bu kata uçurgan. Burası duruyor bu. Şu bizde.